Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары! Өзгөндө, Кеңеш айылындабыз. Азыркы биздин жагын көрсөтүү ушундай беш кашка, туугандар. Жоон жолпу өспүрүм менен Руслан чыгат, туугандар. Русландын тайын көрсөтөбүз. Руслан, ассалому алейкум! Кандай, жакшыбы, Руслан? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Бүгүнкү чыгарылышта беш кашка чыгат экен, а? Кашка, өспүрүм. Өспүрүм, төрт аяк ак. Төрт аяк. Пешенесинде кашкасы бар. Кашкасы бар. Бул өспүрүмдердин жашы кандай? 2 жаш, ака. 2 жаш. Эми толду буюрса. 2 айлык өттү, тиштери майда боюнча. А, тиши. Таза, 2 жаш. Таза экен, а? Бул кыргыз жылкыданбы же келген атпы? Россиядан келген, ака. А, Россиядан келгенби? Жазындасы келип, жазда жайлоого апарып, тарбия кылып, эми акча керек болуп калып. Сатайын дедиңер. Жаздыгын, ака, малга миндик, өдө кылдык. Кунанында өзүнүн немеси менен кууруп тур да бул ат, а? Ооба. Кыргыз жылкыдай эле тарбия алды да. Тарбия кыргыз жылкыныкындай. Мына, достор, кунан. Тарбияны жайлоодон алыптыр. Малга минилди. Малга минилди, ака, жазы менен миндик. Булар жоош болот экен аябайчы. Колго жоош, аягын карып, буттарын кармап бейм. Кое берип койсоң да жүрө берет дейм. Ошондо бул кандай, тай малында келген? Ооба. 1 жашында. 1 жашында келген. 2 жаш болуп калды азыр, ака. 2 жаш. Төрт мүчөсү төп келишкен. Бирок мындай бакубат экен, а, жоон экен. Ооба. Башы да караң, кочкор тумшук келген экен. Кочкор тумшук. Бою канча чыгып калат? 55те чыгат, ака, 50дин үстү. 50дин үстү. 50дин үстү да, ачык. Дамык чыгат, 54кө. Караңыздар. Мындай жеңилдигинен кандай, Руслан, жеңилдиги? Кана, бир жеңил неме кылчы? Жеңилдигин мына минип, достор, чабып дагы көргөзөт экенбиз. Жеңилдигин ушул жерден сиздердин сынооңуздардан өтөт. Ооздору жумшак. Жумшак, ака. Мына, туугандар. Ама курсактуу экен. Жоон ат болчу да, э? Жумшак. Чоң эле ат болсо эле, ака. Жакшы болуп калат. Алдын такалатып койдук. Алды така. Малга минилет. Аябай жоош, ака. Кана, бир жооштугу неме кылчы азыр. Үстүлөрүн эр токумду чечип да бир көрсөтүп коелу, а? Боло бер. Мына, достор. Аябай. Кандай порода, Руслан, бул? Орловский болсо. Орловский. Таза эмес болсо дагы Орловскийдин каны бар. Ооба. Аябай жоош. Тик туяк. Тик туяк, карап. Аткылам дегенге. Ой, сонун тишин жакшылап көрсөтүп койсоңуз. Тиштен дайым жок буюрса. Кийинкиге Майда. точно бышты экен да. Кийинки Узат да жылкы. бир айда алмаштырса. Ооба. Аны бар, мына. Ушундай койсоң тура берет. Мына өспүрүмдүн жакшысы келечекте. Жалдарын кесип, ашамдап. Андай кылбадыңар, а? Андай кылмадык, ака. Ушу жайлоодон келген барабар эле неме болуп тур да. Келген боюнча турду, ушу бетете. А? Бир ээсин, ээрин чечип көрсөтпөйсүңбү? Үстү кандай экенин көрүп коелу. Тумшугу мына. Кочкор тумшук. Жоош экен аябай, э? Ооба. Көкүрөктөрү. Жазы менен мени көтөрүп жүрдү да тоодо. Былк дебей жүрдү. Айдаган жагыңа кетет. Ооба, азыр 2 жаштар, мындай жөнөкөй майда 2 жаштар. Үстүлөрүн караңыздар. Аха. Бияка жете эле койчу. А, түзүк, түзүк, түзүк. Көкүрөктөр, колдор аябай. Бар келишкен. Төрт мүчөсү жакшы. Мүчөсү. Билген адам сразу эле билет, ака. Кандай экенин, а? Сразу эле айтат, билген ушундай. А. Баасы кандай, жөн деле болобу? Баасы, ака, 230 миң. 230. Жакын эле жер, э? Жакын эле жер, баш боло турган эле жер. Эми ким алса дагы аткылам десе күйбөйт, жоош. Балдарын алып берсе дагы болот. Беймарал карап, минип, ойноп. Быйыл улактарга чабып, а? Качырып, качырып. Караң, жоошту. Жаныбар өтө жоош экен. Жоош. Алдынан келип мына жагынан чыгып кетсе. Мына, туугандар, беш кашка. Беш кашка. Жоош өспүрүмдү сатууга чыгардык, достор. Кеңеште Русландын номерин мен экранга жазып койдум. Кимге жаккан болсо, я. Буюрса, сезон башталып атат, гарантия аттар менен чыгабыз буюрса. Аттар барбы өзү негизи? Бар, буюрса, ака. Даярдап аткан аттар. Кудай кааласа, эми келип чаап көрүп алып кете турган аттар, ака. Буюрса, а? Буюрса. Аларды дагы көрсөтө турган күндөр келет. Кудай кааласа, ака, эми Кудай кааласа. аз калды. Анда соодаңа береке болсун. Рахмат, ака. Руслан. Мына, туугандар. Алды аркасын. Алды аркасын жетелеп койчу. Жок, аябай толук. Үстү ошондой экен, а? Жоон ат болот булчу. Коркуп атам, баягындай бош дагы эмес да. Өзү негизи жылкыда көп эле нерсе тарбияга карап калат экен. Тарбиясын жакшы берипсиңер. Тарбия. Болбосо зор кыласыз келиш керек. Арыктан капташын билбей. Таза менен жүрүп чыйра алып калышты. Жакшы. Соодаңа берсин.